Ассалому алейкум, достор! Каналыма кош келиңиз. Каналым аркылуу сиз менен амандашканыма абдан кубанычтамын. Каналдан алыстабай, чогуу мени менен бирге болуңуз. Бул кандай жасалат десеңиз, анда мени менен бирге болуңуз. Сиз аябай шашып жаткан учурда, эмне кыламын деген учурда, бир эле учурда салат десеңиз салат, тамак десеңиз тамак боло турган мына ушундайды бышырып даярдап көрүңүз. Анда мени менен бирге болуңуз. Картошка, сабиз, кызылчанын баарын ушинтип төрт бурчтук формада туурап алыңыз. Андан кийин духовканын элесине ушинтип салыңыз. Аябай көздүн жоосун алган, өзү дагы кооз болот экен. Салып жатканда эле тамшанып коесуз. Эми мына ушинтип салып алгандан кийин мунун үстүнөн суу майды куябыз. Өсүмдүк майын куюп, бир аз, жарым пиаладай же бир пиаладай сууну куясыз дагы, духовкага салып бышырып аласыз. Сөзсүз түрдө даярдап көрүңүз, аябай сонун болот экен. Достор, эгер каналда жаңы болсоңуз, сөзсүз түрдө каналга катталууну унутпаңыз. Ал үчүн «Подписаться» кнопкасын басып, жанындагы коңгуроочону кагып коесуз. Мынакей, духовкага салдык, даяр бышып чыкты. Ушундай болуп, сонун болуп. Мынакей, картошкалардын беттери кызарып чыгыптыр. Эми муну баардык азыктарды, картошка, сабиз, кызылчанын баардыгын аралаштырып, бул витаминдерди дагы өзүнө сактаган, ушундай сонун болду. Эми буга бир аз татымалдарды, тузду кошуп туруп, жакшылап аралаштырып коесуз дагы, тарелкага салып, дасторконго койсоңуз болот. Албетте, муну ар ким ар кандай кылып, өзүнүн табитине жараша жесе болот. Кааласаңыз, ушул эле бойдон татымалдарды кошуп туруп, аралаштырып, тамак катарында же салат катарында жесеңиз болот. Эгерде дагы бир аз кошулмаларды кошом десеңиз, майонезди кошуп, бир аз лимондон сыгып кошуп жесеңиз да болот. Биздики ушундай болуп чыкты, аябай сонун, аппетитный. Тамагыңыздар таттуу болсун! Аябай сонун болду. Лимондон бир аз сыгып дагы кошуп жеп көрөбүз. Ал эми экинчи тарелкага болсо бир аз майонезден салып койдум. Ар кимдин алдында өзүнүкү алдыда дегендей, ар ким өз алдынча аралаштырып жей берет. Мынакей, достор, каналда болуп, видеонун аягына чейин көргөнүңүз үчүн чоң рахмат. Кийинки видеолордон амандашканча аман туруңуз. Видеону бөлүшкөндү унутпаңыз.